Президент Садыр Жапаров алдыда боло турган 33-cü Жайкы Олимпиада оюндарына лицензия жеңип алган спортчулар менен жолугушту. Мамлекет башчысы эгемендик жылдар аралыгында өлкөбүз жалпы 7 Олимпиада медалин, 3 күмүш жана 4 коло жеңип алганын эске салды. Алардын баары жайкы олимпиадаларда жетишилген ийгиликтер болгон. Сиднейде дзюдочу Айдын Смагулов коло медаль, Пекинде балбандар Канат Бегалиев күмүш, Руслан Түмөнбаев менен Базар Базаргуруев коло медальдарды жеңип алган. Кечээ жакынкы жыл Дареле Токиодогу Олимпиадада Айсулуу Тыныбекова жана Акжол Махмудов күмүш медальдарды, Мээрим Жуманазарова болсо коло медальдарды жаркыратып тагынып келишкен. Президент жакында боло турган жайкы олимпиадага Кыргызстандын спортчулары спорттун 5 түрүнөн күрөш, дзюдо, суда сүзүү, жеңил атлетика жана бокс боюнча жалпы 16 лицензияга ээ болгонун айтты. Мамлекет башчысы алардын басымдуу бөлүгү күрөш экенин баса белгиледи. Иш-чаранын аягында президент Садыр Жапаров улуттук курама командасынын капитаны атактуу балбан Акжол Махмудовго Кыргызстандын мамлекеттик желегин тапшырды.